30 адырдабыз. Мына бул нерсени сиздерге сөзсүз чагылдырбасак болбостур. Жаз келди, курулуштар биринчи башталды. Акырын акырын жерге тартайын, сиздерге маалымат берейин, кандай болуп калды услугалары, кызматтары, деги эле кандай кызмат. Жыгачтарды мына ушундай кылып тилдирип, крышаны жапканга даярданыш керек эле, кандай болуп калат экен, каерден кандай маалымат алат экенбиз десеңиздер, анда берүүнү күзөтүп туруңуздар. Мен акырын тиги жигитти кепке тартайын дагы сиздерге маалыматын алып берейин. Мына мындай дөңгөчтөрдү үйдө эле сиздердин үйүңүздөргө келип, өзү сиздер каалагандай размерде кесип, эшигиңиздердин астына мына мындай кылып тизип, анан чыгып кетет экен. Бир пыяла чайыңыздарды ичип дегендей. Туугандар, мынакей көрүп атасыздарбы? Бир 3 слой алды бул жерден. Ассалому алейкум. Таксыр, кандайсыз? Мынаны сизге берейин. Өзүңүздү тааныштырып, бир катар бир маалымат бериңизчи. Бул кандай станок болуп калды? Кандай кызматтарды бересиз, көрсөтөсүз? Бул пилораманын аты передвижной пилорама деп аталат. Мен өз аты жөнүм Сейдалиев Жеңишбек. Мада айыл өкмөтүнө караштуу Учкулун айылынан болобуз. Мына жерден. Анан ошо элдин кызматында жүрөбүз, 2 жыл болуп калды. Ушу станокто жүргөнүбүзгө 2 жыл болуп калды. Бул станогуңузда эми кардарлар каерге чакырса барып, ошол жерде ишти бүтүрүп берет экенсиз да? Ооба, ошо клиенттер кайсыл жерге чакырса бара беребиз, ошо Ош областы боюнча барабыз да. Шаар ичинде, область боюнча. Шаар, ооба, Ош областы боюнча барабыз. Мынаны азыр таксырым бир 3 слой үстүнөн алдыңыз да? Эми бул жагы кандай болот? Аз буну тегиздедик да, мына башына туштап, бияк жоон жагын алып тегиздедик да, мына бир размерге келди да, ушу турушу азыр 27,5 болду азыр. Азыр буну чалкасынан коебуз дагы, мына жагынан жаткызып. Анан мына жалдан дагы 2,5дан 5тик 2 шлепка алынат дагы. Мына жерден азыр буну рейка чыгарып атабыз го, 5ке 5 дегенчи. Аз 27,5 болду аз ушу турушу. Аз мына жактан дагы 2,5 алабыз, 25 кылат ошондо. Ортодо. Ортодо. Если андан түздөлбөсө дагы 2,5 алып, чтобы ушу диаметрди бөлөбүз да. Демек, бул баягы сиздерди заказ кылган адамдардын дагы жыгачыны, терегин эконом кылып, эптеп жеткирип берет экенсиздер да, нары тартып, бери тартып дегендей. Ооба, айтканындай кылып. Биз деле ошо клиентке көбүрөөк товар чыгарып бергенге аракет кылабыз. Эми мындай отходун азыраак чыгарып, айткан товарларды көбүрөөк чыгарып беребиз да. Бул шлепкаңыз деле отход болбосо керек, крышага иштесе керек. Бул иштейт, ана анча мынчасы эле, мынага окшогондор эле болбосо, кээ бир майда чүйдөлөр дегиз. А так мыналар иштейт да. Бул дагы өлдү дегенде бир тамактын жарымын кайнатып берет да. Берет. Азыр мынандай базарда жок эсе да, мынандай шлепка таппайт да, аз клиенттерчи. Эки жагын ара тийген шлепка жок азыр. Анын алдында мынау жакшы да. Эми Сейдал, бул услугалар кандай болуп калат эми? Баягы чакырганда, мисалы, Жеңишбек атым. Сейдалиев Жеңишбек. Жеңишбек. Бул услугалары ошо өзүбүз барып, мен шеригим менен барам, 2 бала барабыз. 1200дөн тилеп атабыз кубун. Кубуну. Кубун. Анан ошо үйдүн эгелери жардам берет, ээлери. Кармашып, жылдырышып. Кармашып, мына аңтарышып, чоң теректерге кыйын да, 2 адамдын күчү жетпейт. Туура. Анан ошентип иштеп жүрөбүз эми. Кээ бир айылдар үйлөргө барсак адам жок болуп калат. Анан ого алып келип балдарды 300 сомдон кубуна балдарга алып беребиз. Ошондо. 1500ден көбүн төлөшөт да клиенттер. Жардамга алып келесиздер. Жардам берип, жийишип бериши менен сүйлөшкөн болсок, ошолор 1500 болуп калат кубу. 300 сомдон ошо балдар алат да кубуна. 300 сомдон жардамчы балдарга бересиздер. Жардамчыларга. Бир заказга келгениңиздерде канча күндө бүтүрүп кетесиздер? Эми бир күн установка болот, бир күн дагы бир нерсе болобу? Жок, эми биз күнүнө 10 куб тилебиз да. 10 куб. Бир күн кечке иштесек, 10 куб тилебиз. Жакшы экен. Эми река чыгарасыздар. Иштеп турсак эле. Таштамай чыгарасыздар. Мына чыгарган товарлар. Бул жакта деңиз. Мына жерде 5ке 5 рейка чыкты, азыр рейка чыгып атат. Мынанда рейка чыгарып атасызбы азыр? Бул да рейка болот. Мына 5ке 5. 5ке 5 теректен рейка, ошо клиент өзү айткандай. Сонун турбайбы? Чыгарып берип атабыз да. Мына туугандар, Жеңиш таксырым, Жеңиш мырза чыгарган рейкалар 5ке 5. Сиздердин үйүңүздөрдө терек болсо, заказды бересиздер, үйүңүздөргө келип мына ушундай кылып, тептегиз кылып чыгарып, алдына тизип берет экен. Караңыздар, ама ичкеридеги таштамайлар окшойт. Бештик стропиль. Бул узуну канча болуп калды? Узуну 4,5 экен. 4,5, бештик стропиль. Жакшы чыгыптыр маларыңыз, а? Ушул беш, ушул. Тегиз болуп. 5ке 15 мына дагы. 5ке 15, мынакей, караңыздар, туугандар. Волна жок да, түз тилет. Бул передвижной пилорама да, баягы заводской пилорамадан эки эсе күчтүүрөөк да, үч цилиндр болот булар. Жакшыраак деңиз. Олор бир цилиндр, эки цилиндр болот да. Терек барбы үйдө, туугандар? Терек. Жеңиш мырзанын номерин калтырам, чалып байланыша бересиздер. Кубун айтты, 1200дөн экен. Эгерде үйүңүздөрдө жигиттер жок болсо, анда өзү жардамчы күчтү таап барат, кубуна 1500ден түшүп калат экен. 300 сом жардамчыларга беремин деп ачык эле айтып атат. Эми 1-2 күндө бүтөт да ошондо делечи, туурабы? 20 куб болсо, эми узагы 2,5 күн, 3 күндө бүтөбүз да, иштеп турсак эле, кудай кааласа. Бул эми ток менен иштейби же? Жок, бул бензин мотор, тико мотор да, машина да буягы. Зор экен да, машалла. Барып келишиңиз өзүңүздөн? Барып келишибиз өзүбүздөн. Мындай бир ноокат покат жактар чыкпайсызбы, арабан? Арабанга го барабыз, бирок ноокатта кеңири го негизи. Өзү ошончо деңиз. Ошончо. Основной Ошто экенсиздер да. Ошто, буягы Алайга чейин барабыз да, буягы Өзгөнгө чейин. Болду. Кубу 1200дөн. 1200дөн, былтыркы эле цена терек. Былтыркы эле. Тал деле тиле беребиз. Дагы кандай кызматтар бар эми бул аппаратыңызда? Бул аппаратта ошо клиенттер айткан размерде чыгарып беребиз. Тал тилебиз, бака терек тилебиз. Бака теректерди 1400дөн тилебиз. Ал катуураак болобу? Кандай катуураак болот? Анан мырза теректер 1200дөн кетип атат да, былтыркы цена бирокчу. Былтыркыдай эле. Көтөрө элекпиз ценаны пока. Туугандар, бензин кымбаттады, бирок Жеңиш мырза кымбаттабаптыр. Былтыркыдай эле ценадамын дейт. Андыктан мына номерлер сиздики да? Ошол номер меники. Мен жакыныраак барайын мына станоккочу. Передвижной станок. Үйүңүздөрдө же кайсыл бир курулуш баштасаңыздар, мына номерге чаласыздар. Жеңиш мырзага алдын ала байланышып коесуздар, анткени задержка болуп же очередь болуп калышы мүмкүн. Жыгачыңыздарды номер бар ошондо. WhatsApp бар. WhatsApp бар. Мынандай кылып, сиздер айткандай кылып, кааласаңыздар река, кааласаңыздар таштамай, кааласаңыздар шлепка кылып чыгарып берет. Мына волна жок да, тартып койсоңуз да болот. Жакыныраак тартайынчы. Көрүнсө. Көрүп атасыздарбы? 27 дедиңизби ал жерде азыр? Жок, буягы 27 пока. Бул жагы дедиңиз. Азыр көмүп көрөбүз да, мына эми чалкасынан коюп, мына жагын алабыз да ушундай темпте. Анан 5тен бөлүп алып туруп, анан кайрадан кырынан тикелатып туруп, анан анандай рейка чыгат да, 5ке 5. Сонун. Мынаны сиз тилдиңизби? Оны дагы тилебиз азыр бүткөндө. Бул азыр 15 да ушунун жагы. Бул эмне терек экен, Жеңиш? Бул деле мырза терек, просто кургап калыптыр да. Өтө береби? Өтөт, эми кичине кыйналып өтөт да, курук терек негизи. Анан бирөө таштап кетти эле, жана тилип койгула депчи. Азыр мына жагы турганы 15 азырчы. Азыр буну кырынан коюп туруп, мына башын тегиздейбиз дагы. Буну 5тик кылып кой деди да. Мисалы, эмне 40 чыга турган болсо, тегизделгенден кийин мына жерден 6та стропиль чыгат да, 5ке 15тенчи. Машалла. Таштаган эдиң? Таштабыз. Тазасы азыр мына примерно эмне 40 экен да, эми ошондо деле 35 калсын, эки чекесин алганда. Мен азыр 7 эме чыгып калат, стропиль чыгып калат да, 7ге 5ке 15тен. Менин түшүнүгүм боюнча, Жеңиш, баягы заказ берген адамдардын кызыкчылыгын көбүрөөк коргойт окшойсуң, а? Болушунча ошолорго бир жакшыраак кылып чыгарып берейин депчи. Эми ооба, биз деле акчасын алгандан кийин нааразы кылгыбыз келбейт да. Туура. Ыраазычылыгын алып, анан клиент эртеси дагы келе турган кылып тилип берип атабыз, колдон келишинче аракет кылып. Машалла, колуңарга береке берсин. Мына кармап берет окшойт, а, терек? Ошо теректи бери жылдырбай кармап берип турат да. Тике койгондо тике жылдыра бересиңер аркы берки кылып, а? Ондо узун кетет, узун темири кетет. Өзүнүн кармагычтарына чейин бар экен. Бар да. Болду, Жеңиш, ишиңерге ийгилик, кызмат кыла бергиле. Сезон башталды, кудай күч кубат берсин. Башталды, эми иштейбиз. Иншалла. Бизде үч станок бар, ушудан дагы экөө бар. Дагы эки бригада барбы? Ушудан экөө бар, үчтө общий пилорама үчтө. Прижимной пилорамадан үчөө бар ушудан. Анан көп объект болсо, эки пилорама менен деле барып иштей беребиз да, экиден, үчтөн барып деле. Демек, жигиттер бар экен да? Бар, а. Бригада сатылбайбы станок? Жок, станок сатылбайт. Бирок услуга көрсөтөсүздөр. Услуга көрсөтүп иштеп атабыз, кудай буюрса, дагы элге кызмат кыла береличи. Болду, Жеңиш, мен кайттым анда. Мейли, ишиңерге рахмат. ийгилик. Чоң. Мына номерди, туугандар, экранга коем, описанияга дагы коем, байланышып чаласыздар. Үй салыш керек, жыгач тилдириш керек деп ойлонуп жаткан болсоңуздар, өзгөчө мекендештер, замандаштар, 53 53 46га чаласыздар. Мындай станоктон бир эмес, бир канча бар дейт. Бригада менен барып, көбүрөөк болсо, үйүңүздөрдүн короңуздардан мындай кылып чыгарып, сиздерге жыйып тегиздеп берет. Амандыкта жолугушканча, биз менен чогуу болуп туруңуздар. Тез кабар, Эл кабар каналдарын көрүп, Жеңиш мырзага албетте байланышыңыздар. Арзан жана сапаттуу кылып, буюрса, сиздерге чыгарып берет.